Кайненелер биринчи, мен азыр да көп жерде айтам да, кайненелер келген келинди, айрыкча башка региондон, мурда эми аз эле келчү да көлдөн, бирин экини эле келип, паланча жеңе көлдөн деп, баардыгыбыз айылда эки эле келин бар көлдөн дейт элек да. Азыр толтура көл, тала, ар тараптан келип калды. Биздикилер барбайтпы, тияктагылар келбейтпи. Ошондо кайнене, акылдуу кайнене ошо келинди чоочун жерге, чоочун регионго келгенде сонун тосуп алыш керек да: «Кел, жаным, алтыным, эй, жаным, биздин үйгө кандай сонун келин болуп келдиң», — деп өөп, «Мына биздин чарба, мына үй менен тааныштырайын, келчи, экөөбүз бир чайлашалы», — деп. Чай мынча ширин, карачы, сонун чай кылыпсың го, эй, жаным, десе, келин дагы сүйүнүп, бир башкача болуп, баягы өзүнү эркин сезе баштайбы. «Алтыным, азыр мен бир жака жөнөп атам, сен үйлөрүңдү жыйнап, анан түшкү тамакка даярдана бер», — десе, «Буларга кандай тамак даярдасам экен?» — дейт. Мотивация берилип калды, жакшы мамиле куралып калды. Мен айтам: биринчи келген келинди жакшы тосуп ал, кучакта ал. «Абысыңар нечөөсүңөр? Бешөөбү? Мен биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, сен алтынчысы болдуң, эй, жаным», — деп кучактагыла, тосуп алгыла дейм да. Мына ошентип алиги келин ошол жерде өзүнү сонун эркин. Значит, кыз башка бирөөгө үйгө, башка бүлөгө көчүп келген мезгилде келген конок катары ага сый мамилени тутуу зарыл экен да.